Адахан иним экөөбүз чейрек кылынбайбы, саясатта бир жүрөбүз. Нечен Кыргызстандын кызыкчылыгы, мамлекеттин, элдин кызыкчылыгы үчүн жанаша турган күндөр болгон. Бирок мен сени бүгүн ошол биз менен жүргөн, Акаевдин режимине каршы жүргөн Мадумаровду көргүм келет. Сен Бакиев менен жүргөндөгү Мадумаровду мен ал Акаевке каршы жүргөн Мадумаров деп айта албайм. Сен кайра өзүңдүн илгерки Мадумаров жолуна келишиң керек. Сен ар дайым эркиндикти, адилеттүүлүктү, мыйзамдуулукту талап кылгансың, ошону колдоп келгенсиң, шайлоодо ошону кыйкырып жүргөнсүң. Бирок мамлекет бүгүн каяка кетип атканын көрүп турасың. Эгерде жанагы күчтөргө кошула турган болсоң, сенин айткан сөздөрүң жөн эле ооздун жели болгону турат. Сен акылдуу, курч, эркин саясатчысың. Мен сени дагы бир жолу адашпа дегенге чакырып кетем.